Азыр мындай кылабыз. Эгерде Актилек мынаны кармайсың, өкүл балам. Сен, өкүл балам, буну кармайсың. Экөөң кайсы бириң жакшы реклама кылсаң, көп лайк алган болсо, сага 100 доллар. Комментарий көп алган болсо, сага 100 доллар. Ар бириңе 10 секундтан берем. Тез тез сүйлөсөң, тез тез реклама кыласыңар. Кана, көрөлүчү, 100 доллар уткуң келеби? Ооба. Сеч, Ооба. кетти мына. Таймаш кет, ким биринчи баштайт? Мен. Актилек. Урматтуу Манас шаарынын тургундары жана коноктору, Манас шаарында ушундай такталарды оптом алам дегендер болсо, ушул номерлерге кайрылыңыздар. Еще көптөгөн нерселерди жасайт экен байке. Болду. Время бүттү. Урматтуу, ассаламу алейкум, урматтуу Жалал Ата областынын тургундары жана ошондой эле меймандары! Мынакей, бул жакта байкелер ушундай жыгачтан жасалган буюмдар сатат экен. Жалпы эле бул эмес, мындан да башка өзүңүздөр заказ кылган любой предмет сатат, туугандар. Ал эми заказ боюнча бул жака номерин калтырып коебуз, ушул байкеге толук Болду. толук. Болду, время бүттү. То есть кимики жаккан болсо, туугандар, сөз комментарийге жазыңыздар. Комментарий Бекболоттуку, Актилектики болсо, лайк. Кана, кимики көп алат экен, а? Эки лайк. Эгерде ушундай столдор керек боло турган болсо, сөзсүз заказ кылсаңар болот, туугандар. Доскалар мына кыргыз өндүрүшү, акем өзү жасайт экен, Жалал Абад, Манас шаарында. Номерлерди калтырабыз. Бул жакта уста акам өзү. Ассаламу алейкум, кантсиз, ака? Тынчпы? Кайсы бири утат деп ойлойсуз, ака? Билбейм, эми көрөбүз да. Тазасы жеңсин, а, 100 доллар, а? Иншалла. Түзүксүңөр.